Саламатсыздар урматтуу ата-энелер. Биз сиздер менен бүгүндөн баштап бала тарбиясы жөнүндө, бала тарбиясына байланышкан ар түрдүү темада видео слайдтарды, маектешүүлөрдү жарыялап турууну туура көрүп отурабыз. Бүгүн биз сиздер менен балдарым менен пикир келишпестиктер көп болот, эмне кылышым керек деген теманын алкагында сөз кылабыз. Жакшы бир байланыш түзүү үчүн денеңиздин тилин сүйлөтүңүз. Бүгүнкү теманын өзөгү бардык ата-эненин эң чоң милдети балдарын түшүнүү жана алар менен жакшы байланыш куруу. Бизге балдары менен эч бир тил табыша албаган ата-энеден кат келген эле. Албетте ал каттын мазмуну абдан узун. Биз кыскартылган гана мазмуну менен сиздерди тааныштыралы. Ал төмөндөгүчө. Бизде балдарыбыз менен болгон байланыштарда көйгөйүбүз бар. Же биз алардын каалаганындай ата-эне боло албайбыз, же алар биз каалаганыбыздай бала болушпайт. Кантсек болот? Балдарыбыз менен мамилебизди жакшыртып, сүйүү багын кантип жаратсак болот? Кеңешке муктажбыз. Үй бүлөдө жакшы байланыш курулушу үчүн ата-эне өзүн ага даярдап, теориялык жана практикалык билимге ээ болушу керек. Башкача айтканда, ата-энелер өздөрүн байланыш, мамиле үчүн тарбиялашы зарыл. Себеби жакшы бир байланыш балдардын жашын, психологиясын эске алуу менен болгондо натыйжа берет. Ата-эне баласын өздөрүнүн каалоосуна карап калыпка түшүрбөй, баланын каалоолоруна жараша чыгуу жолун табууга аракет кылышы керек. Мына ошол ата-эне менен баланын ортосундагы жакшы мамилеге тоскоолдуктар жөнүндө сөз кылалы. Ал тоскоолдуктар төмөнкүлөр болушу мүмкүн. Балага болгон кайдыгерлик, балага корс тийүү, ар дайым балдарына буйрук берүү, дайыма эскертүүлөрдү берүү, жасап жаткан ишинин туура эмес экендигин түшүндүрбөө, ар бир кемчилигин жарыялоо, сындоо, күнөөлөө, суроо берүү, сыноо, айткан сөзүн аткарбоо жана башка ушул сыяктуу мамилелер ата-эне менен баланын ортосунда чоң тоскоолдуктарды жаратат. Албетте ар бир ата-энеде ушул тоскоолдуктардан кантип арылабыз деген суроо болушу мүмкүн. Биз үй бүлөдөгү байланыштын 25 алтын эрежесин сиздер менен бөлүшүп көрөлү. Балким бул эрежелерге сиз ынансаңыз керек. Биринчи эреже: балдарыңызды жакшы тааныңыз. Алардын кайсы абалда, кандай каршылык көрсөтөрүн, эмнелерге кубанып, эмнеге кайгырарын, каалоолорун абдан жакшы билип алыңыз жана ошого жараша мамиле кылыңыз. Экинчи эреже: балаңыздын жасаган каталарын чоңойтпоңуз, бирок туура эмес экендигин айтыңыз. Жада калса муну кантип кылдың? Менимче көрбөй же байкабай калсаң керек деп ага дем бериңиз. Эч качан урушпаңыз. Үчүнчү эреже: балаңыз ийгиликке жетсе сыйлык бериңиз. Бөлмөсүн жыйнаганда, төшөнчүлөрүн оңдогондо, жардамдашканда ыраазычылык билдириңиз. Жакшы иштерди кылып жатканын билсин. Төртүнчү эреже: үйдө акырын сүйлөңүз. Дайыма жылмайып жүрүңүз. Балдардын жанында эч качан урушуп талашпагыла. Мындай чөйрөдө бала урушчаак жана корс болуп чоңоюп калат. Бешинчи эреже: балдарды жеңил иштерге жумшап, дайындап, жоопкерчилик жүктөңүз. Үй жумуштарында силерге жардам беришсин. Ар бир кылган ишине рахмат айтып, мактаңыз. Ошондо силерге дагы да жакындай баштайт.
6 эреже. Балдарга өздөрүн таанууга, оюн айтууга, өздөрүн сыноого мүмкүнчүлүк бериңиз. Аларды сүйлөтпөй, өздөрүнүн дүйнөсүнө камап салбаңыз. Болбосо, коомдук жашоодо өзүн алып жүрө албай турган абалга түшөт. 7 эреже. Балдарыңыздын каалоо тилектерин эске алыңыз. Сөздөрүнө маани бериңиз. Аларды адам катары көрүңүз. Өзүңүздү жалгандан угуп жаткандай, түшүнүп жаткандай көрсөтпөңүз. Эгер сиз балдарыңызга олуттуу карап, көйгөйлөрүн бөлүшпөсөңүз, анда ал чечимди үй бүлөдөн башка жактан издей баштайт. 8 эреже. Балдарыңызга көп насаат айта бербеңиз. 100 насаат бергенден көрө, кыймыл-аракет, мамилеңиз менен өрнөк болсоңуз жакшы. Түшүндүрүүдөн мурун көрсөтүңүз. Сүйлөөдөн мурун аткарыңыз. Себеби баланын модели сиздин кыймыл-аракетиңиз, мамилеңиз. 9 эреже. Балаңыз менен маектешип жатканда аябай сабырдуу болуңуз. Шашылбаңыз. Ар бир катаны туура эмес жорубаңыз. Проблемасын угуңуз. Себебин аныктап, андан соң чечим чыгарыңыз. 10 эреже. Балдар менен оюндарды ойноп, тамашалашып, аңгемелерди айтып бериңиз. Оюнчуктарды бирге ойноңуз. Маектешүүнү көбөйтүп, сүйүүнү арттырыңыз. 11 эреже. Үй бүлөңүз менен баарыңар чогуу болгон бир күнүңүз болсун. Муну чогулуш же үй бүлө күнү десек да болот. Ал күнү бардык үй бүлө мүчөлөрү чогулуп тамактангыла, өткөндү эстегиле, көйгөйлөрдү айткыла. Айрыкча ал күнү бирге китеп окуу жана бир темага терең кирип талкуулоо сыяктуу иш-чараларды өткөрсөңүз болот. 12 эреже. Айдын белгилүү бир күнүндө үй бүлөңүз менен бирге эс алууга, саякатка, киного, театрга жана башка ушул сыяктуу иш-чараларга барсаңыз болот. Бул да үй бүлөнүн руханиятын көтөрөт, жардамдашууга үйрөтөт. 13 эреже. Убада берсеңиз сөзсүз аткарыңыз. Эгер аткара албасаңыз, анда сөз бербеңиз. Эгер убадаңызды орундата албай калсаңыз, балаңыздан кечирим сураңыз. Антпесе балаңыз да сөзүндө турбаган бала болуп чоңоет. 14 эреже. Балдарыңызды Кудай менен, тозок жана жин, периште жомоктор менен коркутпаңыз. Ар бир ката кетирген сайын Кудай сени тозокко таштайт, сени жин азаптайт, периште алып кетип калат деп сүйүп, көңүл бурчуу нерселерди да коркунучтуу жана каардуу кылып көрсөтпөңүз. 15 эреже. Балдарды атасы менен коркутпагыла. Балдар атасын жазага тартуучу бир адам катары эмес, үйгө келери менен бардык көйгөйүн айта алган жакын сырдаш катары көрсүн. 16 эреже. Балдарыңызга тамашалашып да жалган сүйлөбөңүз. Аларды алдабаңыз. Бала ата-энесинин ар бир сөзүн чын деп ойлосо, балада ишеним пайда болот. 17 эреже. Балага ашыкча эркиндик берип жибербеңиз. Жок деген жооп угууну да билсин. Айтканы, каалоосу орундала берсе, бала кийин жашоосунда кыйналып калат. 18 эреже. Балдарыңыздын досторун үйүңүзгө чакырып, алар менен таанышыңыз. Сиз аларды үйгө чогултпасаңыз, көчөдө же сиздин көзөмөлүңүз жок бир жерде чогулушат. 19 эреже. Балдарыңыздын жанында башка балдарды мактабаңыз. Балаңызды жакшы окуган баладан да өтө аларын айтыңыз. Бул балаңызга дем берет. 20 эреже. Бирге китеп окуу программаларын уюштуруңуз. Китептерди тандап бирге окуңуз. Эмнени түшүнгөндүгүн сураңыз. Оюн, көз карашын билиңиз. Аябай чаржайыт түшүнсө да эске алыңыз. 21 эреже. Бирге кинолорду көрүңүз. Же сыналгыдан бирге программаларды көрүңүз. Бул мамилени жакшыртат. 22 эреже. Балдарга күндөлүк аштырыңыз. Ага күндө кандай маанилүү окуялар болгонун жаздырыңыз.
бул алардын баяндоосун өрчүтөт, кыялдануу жана ой жүгүртүү жөндөмдүүлүгүн арттырат. 23 эреже. Мектебине тез барып туруңуз. Бала ата-энесин мектептен көргөндө алардан күч кубат алат. Өзүн психологиялык жактан күчтүү сезет. 24 эреже. Ачыкча коргоочу болуп алардын ишин сиз кыла бербеңиз. Себеби сиз жок болсоңуз да өздөрүн эптеп кетүүнү үйрөнсүн. 25 эреже. Акчаны колдонууну үйрөтүңүз. Көп акча бербеңиз. Жумалык же айлык керектөөсүнө ылайык бериңиз. Акчаны туура сарптоону үйрөнсүн. Мына урматтуу ата-эне, ушул 25 эреже балким бала менен ата-эненин ортосундагы байланышты чыңдоонун каражаты болуп калышы мүмкүн. Дагы бир аңгемени мисал катары келтирейин. Балдарын жакшы тарбиялап жатабыз деп ойлогон бир ата-энени билем. Апасы балдары менен эрте мененки тамакка олтура электе эле буйруктарды жаадыра баштайт. Сайт бөлмөнү жыйнап, төшөнчүгүңдү унутпа, кийимдериңди ордуна кой, Нурдан сен аганга жардам бер, ордуңардан турарыңар менен бетиңерди жууганды унутпагыла. Дагы ушул сыяктуу бир топ буйруктар. Бардык бул айтылгандарды балдар каршылыксыз угушат эле. Бирок эч убакта кылынып кылынбаганы текшерилбейт болчу. Балдар ар күнү бирдей буйруктарды угуп, бирок эч бирин аткарышпайт эле. Атасы да куру коркутуулар менен убара болот болчу. Мени кара Сайт, китептердин чачылып жатканынан уялбайсыңбы? Дагы бир жолу булардын ар жерде чачылып жатканын көрсөм, менден жакшылык күтпө, деп көп айтчу. Балдар жаадырылган буйруктардын, коркутуулардын жөн эле сөз экенин мурунтан эле билишет. Ошон үчүн дагы бир күн болсо да бөлмөлөрүн жыйнагандарын, китептеринин ордуна койгондорун көргөн адам болбоду. Мына көрдүңүзбү ата-эне? Балдарга курулай эле тынымсыз буйруктарды бере берүү, коркутуу, мынтсем оңбой каласың, мынтсем менен таяк жейсиң дей берүү балдарды көндүрүп коет. Анан тапшырылган жумушту аркасынан көзөмөлдөбө, кайра ошонун аткарылбаганын байкоого албай коюу дагы баланы акыры кайдыгерликке, ата-эне сүйлөй берет, бала уга берет, аткарылбайт, натыйжасы жоктукка алып келет. Ошон үчүн урматтуу ата-эне, балага айтылган ар бир сөздүн натыйжасына жетишүүгө умтулуш керек. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат, урматтуу ата-энелер. Сиздер менен бүгүнкү видео слайдты мен Ахматов Кыялбек бөлүштүм. Пайдаланылган булак Халит Эртурулдун Бала тарбиялоодогу жаңылмалар деген китеби болду. Муну кыргыз тилине которгон Өмүрбек Алиев Сайкал Камыт кызы. Көңүл бурганыңыздар үчүн дагы бир жолу ыраазычылык билдирем.